Дагбир 66 килограмм салмактагы эки мушкердин ортосундагы беттеш бул ирет Казакстандан келген Жордан Эсен Бараткан уулу менен Кыргызстандын атынан чыккан Муса Юсупов кезгилер. Анда эмесе Казакстандык спортчу тууралуу айта кетсек, ал кызыл бурчтан чыгат, бойунун узундугу 180 сантиметр. Бул мушкер буга чейин бокс менен алектенип өз өлкөсүнүн курамасында жүргөн спортчу. Ал эми анын каршылашы болсо бул албетте өтө бир тажрыйбалуу спортчу. Бул кыргызстандык Муса Юсупов. Салмак 66 килограмм, боюн узундугу 171 сантиметр. Эркин күрөш жана эрежесиз эр уруш боюнча спорт чебери, учурда Стронг клубунун тарбиялануучусу. Профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп, ал беттешинде жеңишке жеткен. Бул спортчунун кайманаты Хищник экенин дагы айта кетели. Демек Муса Юсупов ушул өзүнүн беттешин казакстандык спортчуга каршы өткөрүп жатат. Албетте казак кыргыз бул эми жакын коңшу дос өлкөлөрдөн, бирок бул жерде эми спорт достукка эч кандай бир жеңилип берүүгө карабаса керек. Демек биздин эки спорт, бул биздин спортчу өзүнүн каршылашын үстүнөн жеңишке жетүүгө баардык аракетин көрөт. Ал эми казакстандык спортчу дагы канча бир жолду басып келгенден соң жөн гана келген жок, ал дагы бир жеңем деген ниет максат менен келген. Демек эки мушкердин ортосунда бул беттеш дагы көпкө созулуп жана бир кызыктуу болот деген ишеним арта тууралуу. Жана мынтип эми беттештин алгачкы мүнөттөрүндө эки спортчу бири бирин издеп, бири биринен кандай бир кынтык таап, ошону колдонууга көргөн аракеттери байкоого болот. Азырынча эч ким бир чоң эч ким тарабынан бир өзгөчө көзгө урунар учурлар болот элек. Сөзсүз андай учурлар дагы биз болот деген ишенимдебиз. Жана ашыкпастан сегиз бурчтун ичинде мына мынтип Муса Юсупов каршылашынын бутуна кирип барган, бирок мойнун алдырып эми бул жерде муун тыкмасына кабыл калбагыдай эле десек жок. Бул жерде эми Муса Юсупов өзүнүн каршылашынан ооба, караңыздарчы кандай гана кооп табы, ал жок, чыгып кетти, чыгып кетти Азамат дейли. Андан ары эми беттеш кандай өңүттө уланат? Муса Юсупов, сиздерге айта кеттик, буга чейин эркин күрөш жана эрежесиз уруш боюнча спорт чебери. Демек күрөштө өзүн мыкты көрсөтө алат деп ишене тууралуу. Ал эми казакстандык мушкер Бараткан уулу бул эми жөн гана бокс боюнча өз өлкөсүнүн курамасында жүргөн, мына ушул боюнча урганга сокконго өзүнүн баштырган спортчу. Жана бул жерде Муса Юсуповдон мыкты бир соккулар катары менен эми жай баштады. Жана Муса Юсупов бул жерде техникалык нокаут менен жеңишке жетип олтурат. Азамасын дейли, эми бул жеңиш Муса Юсуповдун атында профессионал, өзүнүн профессионалдык рингдеги экинчи жеңиш болуп калды. Демек эки беттеш өткөрүп эки жеңишке жетти Муса Юсупов. Кийинки беттештерин дагы мына ушундай бир жогорку кылдаттыкта, жогорку бир чеберчиликте улантат деп биз ишене тууралуу. Азамат, Муса Юсупов бул эми Борбор Каладагы спорт клубтардын биринде эмес, тактап айтканда Борбор Каладагы көптөгөн спортчулар машыккан Стронг клубунун тарбиялануучусу экенин дагы айтканбыз. Мына ушул клубтагы көптөгөн балдарды тарбиялап келет жана анын кубанычында чек жок. Мына эми катышуучуларга кубандыруучу белектер тапшырылат, андан кийин алар менен чогуу биргеликте сүрөткө түшүү орун алат. Жана биз бул мына ушул беттештердин кайтолоосунан кийин биз кийинки беттешке бирге назар салмакчыбыз.